Кадимки акындардын алпы, айтылуу улуу акын Токтогул атабыз карып калган кезинде өзү турмуштун азап тозогун көп көрүп, ак карасын тааныган зирек киши жаштык кезин эстеп, карылыгын арман кылып, мындай деп ырдачу экен. Эргип, бир кезден эргип, бир гана черткемейин. Токтогул экте сакал агарып, мен азыр эсилде эле жаштың ай жоктодум. Ителгин куштай күлгүн жаш, эстесем экинчи эле келбейт окшодуң. Кайрып, кайрып, бир кезде кайрып, бир гана черткенейин. Токтогул кара сакал ак болуп, мен азыр кайран деле жаштың эй жоктодум. Карчыган куштай күлгүн жаш, кайгырсам кайра деле келбейт окшодуң. Бир кезден ак балаң элем балкайган, ошондон ак кебестен даңкайган. Ак жибек кийген селкилер тетигиң ардагым током экен деп мага алыстан карап шаңкайган. Эмиң андагы жаштык бири жок, карачың ак сакала болдуң картайган. Кезегинде байкасам ау, балдар керүүдө кырчын эй тал элем. Келин кыздын жанында тим эле көп сүйлөгөн оу бала элем. Эми бул кезекте карасам кебимди таппай дал болдум, кемшейген ой картаң чал болдум. Керүүдөн оттоп мал болдум, келин кыза түгүл бул кезде капырай кемпирим таппай зар болдум. Алтын жаштын барындай мен ошоңо адырда кырчын тал элем. Андан ак үйгө жаккан шам элем. Ак жибек кийген селкилер ары тур десе болбостон асылып бир сөз айтчудай бала элем. Эми бул кезимде карасам адырдан оттоп мал болдум, магалай сакал чал болдум. Акылым таппай дал болдум, баягың ак жибек кийген селкинин алтымыштан бирөө жок, атүгүл алганым таппай зар болдум. Алтын жаштын барында ошоң ак үйгө жаккан шам элем. Мен кыйынмын дегендин тим эле бирөөбүндөй ой бар элем. Андан ак үйдөн ырдап олтурсам ар түркүн сулуу кыз келин ой, мага ашык эле болгон эй сыртымдан. Ак боз үйдүн туурдугу тим элең ар жеринен жыртылган. Эми андагы жаштын бири жок, карачы, кара эшек болдум тыртыйган. Жашчылыктан карылык ашып кетип баратат, токто десем карабай шашып кетип баратат. Кел абышка дегени кемпирлердики жаныма да батып кетип баратат ай. Андан экели тилим сүйлөсүн, экели тилдин өзү жок ай, азыр эңсегене добуш ай үндөсүн. Эсил жаным өткөн соң эстеп келип ким көрөт, токоңдун эңилчеге баскан мүрзөсүн. Кайкы бир тилим сүйлөсүн, баштагы тилим өзү жок, азыр балдырага добуш ай үндөсүн. Кайран жаным өткөн соң кайгырып келип ким көрөт, кайгырып жашын ким төгөт, токоңдун карачым гана баскан эй мүрзөсүн. Алтын жаштын барында биз болдук алты сан элдин эрмеги. Жараткан Теңир кайралган биздей жаратылышы пендени. Эй, асыл жаным өткөн соң айлангыс жайга көчкөн соң, алты айланып таппайсың, атүгүл издеп какшайсың, балдар ак куунун өтүн мен дегендей.